Буга чейин Билим берүү министрлигин жетектеп, бирок министрлер кабинетинин соңку курамы түптөлгөндө элчилик кызматка кеткен Алмазбек Бейшиналиев кайрадан Билим берүү жана илим министрлигин жетектөөгө сунушталды. Жогорку кеңештин макулдугун алуу үчүн келген талапкерге чуу дегенде эле билим сапаты, билим берүү уяларынын жетишсиздиги тууралуу, ири курулуштарды бизнес борборлорун кура берүүнүн ордуна мектептерди куруу боюнча да план түзгүлө деген сунуштар айтылды. Аны менен бирге билим берүү тармагынын мыйзамдарын талдап, заманбап деңгээлге чыгарууну айтышты. Анткени буга чейин министр жарандык коом менен акылдашпай көптөгөн мыйзамдардын ашмалтай чыкты деген пикир айтылды. Менден бир сураныч, биздин жарандык коомубуз менен тыгыз байланышта иштесин. Биздин депутаттарыбыз мен деле ушул процесске кошкум келет. Биз чогуу сапаттуу биздин балдарыбыз үчүн, биздин мамлекетибиздин келечеги үчүн ойлонолу. Заманбап жакшы мыйзамды биз чыгарып койсок, биздин мамлекетибиз алдыга кетет. Сиз айткан боюнча биз мыйзамдарга инвентаризацияны толук жүргүзүп бүтүп калганбыз. Буюрса жарандык коом менен талкууга алып чыгабыз активдүү түрдө. Сиздер менен бул багытта буюрса иштешебиз. Маянанын аздыгы бүгүнкү күндө көптөгөн мугалимдерди жеке секторлорго, менчик мектептерге кетүүгө аргас кылууда. Бирок мамлекеттик мектепте билим берген агартуучулардын сапаты да жогору болууга тийиш. Бул тууралуу маселеге кызыккандар да болду. Айлык акынын аздыгынан жеке менчик окуу жайларга өтүп кетип жатат. Сиз ошол мугалимдердин кетүүсүнү токтотуу максатында кандай сиздин өзүңүздүн идеологияларыңыз бар? Мектепте мугалимдердин айлык маянаалары боюнча толук өзгөрүүлөр болмокчу жана стимулдаштыруу боюнча бир канча категорияда 7 багытта биз сунушту бердик. Бүгүн эртең менен 9:00'да финансы министрлигинде бул боюнча жыйын өткөрүлдү. Андан сырткары буюрса таланттуу мугалимдердин талантын көтөрүү, квалификацияларды көтөрүү боюнча буюрса башкача жаңы методдор менен иштерди алып барабыз буюрса. Ал эми өзгөчө шаар жерлеринде ата-энелердин көпчүлүгү балдарын жогорку окуу жайдан да мектеп менен бала бакчага жайгаштыруу машакат экендигин айтып келгендиги ырас. Анткени күчтүү билим уяларынан окуса баласы билимдүү болсо деген ар бир ата-эненин изги тилеги бар. Мындан улам айрым мектептерге жайгаштырууда коррупциялык көрүнүштөр өөрчүп, тааныш таап акча бермейин мектептин каалгасын ача албайсың. Бул боюнча Бейшиналиев мектептердин түйшүгүн теңдештирип, директорларды ротациялоо менен абалдоо убадасын берди. Буюрса жаңы мыйзам долбоорлорун сунуштайбыз. Бул мектеп директорлорун ротациялоо боюнча, орундарын алмаштыруу боюнча өзүңүздөр байкагандай, Бишкекте деле бардык мектептер мындай толук нагрузка жок. Көп бирөө көп, анткени ал жерде сапат жакшы болгон үчүн бардык ата-энелер ошол жака бергиси келет, а кээ бир мектептер өзүнүн нормасын толтурбай жаткандар бар да. Андыктан биз баягы жакшы мугалимдерди жанагындай жайгаштыруу, туура багыттоо, артта калып бараткан мектептерге жакшы директорлорду дайындоо аркылуу буюрса ушул балансты да түзөбүз деген ойдо. Алмазбек Бейшиналиевдин кайрадан бул кызматка дайындалып келүүсү кубанычтуу жаңылык. Анткени чет жактардагы абройлуу окуу жайларда жогорку кызматтарда иштеп тажрыйбалуу, билим берүүнүн эл аралык стандарттарын көргөн, аны өлкөдө колдонуу менен Кыргызстандын агартуу тармагына өзгөртүү киргизүү зарыл. Жакынкы айларда мугалимдердин маянаалары көтөрүлөт деилгени менен 5-6 миңге жогорулатуу менен маселе чечилбесин эл өкүлү Нурланбек Шакиев билдирди. Айтымында 50-60 миң сомго чейин маянаны жогорулатып, ага ылайык талапты күчөтүү зарыл. Эмгек акыдан да алардын кадыр баркын көтөрүү керек. Биринчи кезекте мугалимдердин айлыгын кескин көтөрүшүбүз керек. 5-6 миң сомго кошуу болбойт. Мугалимдердин айлыгы жок дегенде 50-60 миң сом болуш керек. Мугалимдердин статусун, кадыр баркын көтөрүшүбүз керек. Билим берүүнүн сапатын жакшыртыш үчүн татыктуу мугалим сабак бериш керек. Антпесе бизде билим берүү болбосо өнүгүү болбойт. Өнүгүүнүн эң чоң уңгусу, башаты ушул билим берүүдө турат. Бул бир. Экинчиси мына ушул айлыктар көбөйгөндө жана кенже кызматкерлердин айлыгында карап коюш керек уборщицаларды, техникалык кызматкерлердин. Анан эң башкысы жанагы предметтердин сатынын кызгартыш керек. Айлык маселелери боюнча моптоп кенже кызматкерлердин айлыктары кошо камтылды сунушта. Буюрса апрель айынан баштап алардыкы да көтөрүлөт буюрса. Предметтердин санын кыскартуу боюнча буюрса жаңы окуу жылынан баштап өзгөрүүлөр башталат буюрса. Буга кошо депутат бүгүнкү күндөгү окуу программасынын татаалдыгын, балдарды кыйноодон алыс болуп сабактардын санын кыскартуу керектигин кошумчалады. Ал эми кесиптешинин сөзүн улаган дагы бир эл өкүлү Чыңгыз Ажыбаев мектептерде китептердин жетишсиздиги, өзгөчө элек жерлеринде эскилиги жеткен китептер колдонулуп, алда баарына жете бербестигин айтты. Деги эле кандай реформа жасаарына кызыкты. Мектептерде китептин жетишпегендиги, бирок магазинде сатыкка бар. Кандай реформа жасайын деп атасыз? Ошону менен бир тааныштырып кетесизби?
bilim beri köp baskıçtuu tarmak. Eğer orto mektepterde ala turgan bolsok, reformanı men mazmundan baştoonu bul jolu bagıttap jatam. Anткени mazmun özgörmöйүнчө ошого жараша стандарттар, ошого жараша программалар, ошого жараша мугалимдин квалификациясы өзгөрүш керек. Бул жолу мындайча айтканда өзөктүү ошо иштин содержаниядан баштайлы деп аракет кылып атабыз. Билим берүү тармагында көйгөй арбын, китептердин эскилиги тартыштыгы, ага кошо толгон токой каталары менен басмакадан чыгары, окуу программанын оор экендиги дала ирет көтөрүлүп, анын ордуна кызыктыруучу усулдарды киргизүү сунуштар айтылып келген. Бала бакча менен мектепке жайгаштыруу машакаты жогорку окуу жайларындагы билим берүү системасын өзгөртүү өңүттө чечилбеген маселе көп. Буга кошо жеке менчик мектептерди ачууга уруксат берилгени менен айрымдары башка агымдарга үгүттөп жаткандыктары, аны тыкыр көзөмөлдө сунуштарды айтылды. Албетте, агартуу жаатында айтылган проблемаларды бир күндө эле ыраттуу чече калуу мүмкүн эмес, бирок ага реформа жасоо аркылуу ыкчам өзгөртүүгө баруу керек. Антпесе мамлекет тагдыры келечекте сабатсыз муундун колунда калбашы кажет. Андыктан негизги сунуш талаптар билим берүүнүн сапатын жакшыртуу, мыкты кадрларды даярдоого багытталды. Жыйын соңунда эл өкүлдөрү Бейшеналиевдин талапкерлигин колдоп беришти. Шекер Сатыбалдыева, Аскар Маратов, Нью ТВ.